Тогуз чакырдан ала, 9 чакырык мээси жок, ошону тосуп элең, ала мээси жогун. Саякбай Карала уулуна абазын уккан ар кай жан айта түш дешип жалбарган, Манасты кандай айтуунун маңызын бойго карманган, өмүрү кайып ишине өрнөгү бизге арналган, торуну төлгө кылганда тозонго көңүл байланган, чапкандай өзү кошулуп чаң ызгый түшкөн таңдайдан каныкей менен зар какшап, каректе көз жаш айланган, умсунуп кошо жүргөндөй уккандын баары арбалган, санаты жанга теңдешсиз Саякбай өзү кандай жан? Тамшанткан Чыңгыз Муктарды, тамшанткан бүтүн укканды, Карала уулу Саякбай кадыры артып кут жанды, айтканы кыйыр аралап, ааламга аты купталды, өнөрү менен өзүнө өлбөстүк деген нуксалды. Кешиги артып эртеңге кебинен бир аз жук калды, калтырды бизге мурастап кайыпты бойго тутканды. 9 чакырдан ала, 9 чакырык мээси жок, ошону тосуп элең, ала мээси жогун.